Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, биздин көрүүчүлөр. Биз ноокаттабыз, туугандар. Улук мырзада бир жакшы атагы чыгып жүргөн Акжал деген атты чыгарат экенбиз, туугандар. Акжалды азыр сурайлы. Акжал кандай ат экен? Чоң жылкы издегендер, мына улаа күчтүү ат издегендер сурасаңыздар болот. Улук, ассалому алейкум. Кандай, келип калдым, Улук. Жакшысыңбы? А, жүрөбүз, кыйналбай. Улук, Акжал чыгат экен, а? Акжалдака бир мындай элге бир көрсөтүп, элдер эле максатта. Максат элге көрсөтүп. Аха. Бул ошондо кандай, сатууга чыгып атабы же кандай, сынга элеби? Сынга. Сынга. Бул Акжал кандай ат эле? Ошо бул өзүңө караштуубу же кандай? Бул акамдыкы. Акаңдын аты. Мен бул Акжалды көбү тааныйт замда. Көбү тааныйт. Эми Ноокат району, Оштагы тааныйт да. Ноокат, Ош тааныйт, а? Ноокат, Оштагы. Неси менен тааныйт эми, ошону айтчы, Улук. Улакчы ат ака бул. Улакчы ат. Улакчы ат баягы эле бизде Ноокатта Кудайберди палбан бар. Кудайберди палбан. Ошол чабат бул атты. А, ондо сорунду кырып эле койгон экен да. Сорунду, ака, кудай кааласа, машинасындагы, тайындагы. Машинаны алды. Тай, торпок. Бүт сорун өтө күчтүү. Соруну күчтүү. Ат чоң экен, а, бирок. Ишеничтүү алам деген болсо, сүйлөшөрбүз дагы. Сүйлөшсө болот. Мына, достор, бул не деген порода? Порода ошо Россиядан, Абакандан келген да бул. Абакандан келген. Атта мурунда шериктери бар. Баягы Ильяс палбан чапкан Шоколад деген ат. А, Шоколад ушунун шеригиби? Ушунун шериги. А, бирок атта жаныбар. Ат жаныбар, Замир ака, улак дегенде мардага жалгыз барат. Жалгыз барат. Мына быйыл да биз Ноокатта чоң улак болду, Салыкар улак берди. Токулуп атка салганда ат вообще илештирбей келди. Токул ат утту ошол жерден. Ошол жерде токулуп ат вообще илештирген. Бул убагында мындай быйылбы же мурдагы жылыбы бааландыбы? Бааланган экен. Бааланганбы? Бааланып, азыр деле мына улак деген эме болуп калды. Ошол убакта да бааланып турган ат. Бааланып турган ат. Эми баасы келбей атат. Аха. Келсе, бирок сүйлөшсө болот экен, а? Ошо да. А, бир базардын неме кылып коелу дешиптир да көрсө. Мына, достор. Кулагы кызыган атты негизи базар көргөзүп коет го, туугандар. Ошондой болуп атат экен азыр. Эми жашы канча азыр? Жашы мына 7 жаш болду. Төрт асы. Бою канча? 70-ине гарантиясы бар. Гарантиясы бар. Акжал, атагы чыккан Акжалдын ден соолугу жакшы бирок, а? Ден соолугу өтө зор ата. Балдары да бар мунун. Балдары дагы бар. Баягы элдер суктанат да, буга бир качырып бер. Коюп бер деген. Коюп бериш дагы пул. Коюп бериш да билбейм эми, акам өзү коюп берет. Жаныбар Акжал. Бирок ат ат экен, э? Жеңилдиги кандай? Жеңилдик, өтө жеңил. Өтө жеңилби? Дагы. Болду. Мына, достор. Анда баасы канча деп сурабай эле коеюнбу мен? Жок, ака. Сураштын кереги жок. Атка кызыгып, атка жакшы мейкандар чалып. А, болду. Атты кудай кааласа эме кылбай, атты любой мына Азияда чабылып аткан улактарга ортосуга алып барып Иштей турган. Сынап да беребиз. Сынап дагы бересиңер, а? Салып да беребиз керек болсо. Мына, тууган, атагы Акам өзү улак чаппайт, ака. А, палбан чалып коет экен да. Өзү улак чаппайт. Бир улакы бар да, чоң эле улака. Барды акырын салды тайга. Тайга. Өзү улак аттын күчтүүлүгүнөн салды да, Замир. Өзү салып алды. Өзү салып, топтон какалакайдан өзү салып чыкты. Аттын күчтүүлүгү бирок өтө жоон жолпот экен. 1000 аттык ат немелерге чабыш керек экен да буну, а? Чоң жыйынга жарайт. Чоң жыйындын аты экен да. Чоң жыйын. Мындай майда улактарга чабып, буну кыйнабаш керек экен. Майда улакка баягы жабыны жабып айланып чыгыш. Айланып чыгыш керек экен да. Мына, достор. Акжал деген ушул ат болду, туугандар. Жаккан болсо, комментарий жазып, мен номерди коюп кое берем, туугандар. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Мына, көргөзүп койдук сиздерге. Атыңар жакшы экен, Улук. Ат зор, ака, ат үстү ham общий пачка, ака. Квадратпы? Квадрат. Квадрат. Болду. Сак саламатта болуңуздар, туугандар, тынч болуңуздар.